Баткен облысынын Кадамжай районундагы Исфайрам дарыясынын жээгине курулган Исфайрам бир чакан ГЭСи бүгүн расмий ачылып пайдаланууга берилди. ГЭС ички инвестор тарабынан курулуп, жалпы 250 миллион сом акча каражаты сарпталган. ГЭСтин кубаттуулугу 4 мегаватт. Бүгүнкү күндө 2 мегаватты пайдаланууга берилди. Эгерде ГЭС жалпы ишке бериле турган болсо, анда аймактагы 1500 кожолук электр энергиясы менен камсыз болот. Мындан сырткары аймактагы сууга түшүү маселеси дагы чечиле отурат. Анткени ГЭСтин курулушу менен узундугу 4 чакырым болгон канал курулуп пайдаланууга берилди.